Саламатсыздарбы, мен атым Кайым Толкунай. Сиздер менен бүгүн баланс кежиде кант төлөмдү жүргүзөбүз Фабили компаниясы ашонун видеосун азыр тартып кеттим. Так, биринчиден баланс кежиге скачать этесиздер Play Market'тен. Скачать эткенден кийин ал жерге пароль коюлат, анан кийин идентификация төстөр. Азыр мен идентификация өтүлгөн, ошондуктан мен уже төлөмдү жасай алам. Мисалы, мынал жерде караңыздар. Так, төлөмдү азыр азыр акча экен. Кстати, башка жактан дагы төлөө эл карттан төлөм кылсак болот. Эл картта мен единица салам өзүмө. Так. Эл карттан единица салам, мисалга өзүмдүн номерим акча салам. 0777-27. Так. 0970. 77. Вот он 20 сом салып турайлы. Далее. Төлөм кабыл алынды. Эми бул төлөм мага счетума түштү. Мына 28 сом калды. Эми бул жерде эмне кылабыз? Услуги деген турат. Услугага киребиз. Мен уже часто плачиваю деп чеп калып уже болуп калды. Бирок бул жерде ылдыйга түшүп, ылдыйга түшүп, другие дегенге киребиз. Другие ничеде табабыз. Так, Фаберлик дегенде Арифлейм. Мен көрбөй жатамбы же өткөрүп жибердимби? Так. Ага, чындап көрүнүштөр болду, ылдыйга түшүп кеткен ушул. Так, Пейбук, Арифлейм. А мына Фаберлик ылдыйга түшүптүр. Так. Так, мен өзүмдүн счетумду жазам. 711 96 23 63. Ошентип мен азыр акча салам. Мисалы 10 сомду жогору салынат болуш керек. 10 сом салыш үчүн мына 10 сом салсам дагы, канча сом салсам дагы менде эме болот. 5 сом ушул калат. 15 сом салсам 15 сом салсам 5 сом ушул калат. Вот ошентип оплатить дегенди басабыз. Мына оплатить дегенди мен бастым. Мына ваш баланс сразу 10 сом кемиди дейт. Так, буну кантип текшеребиз? Бизге SMS түшөт. SMS-ке кирсек, баланс кежиде мына оплата Фаберлик номер ушул чыгат. Ушуну скриншот кылып бирөөгө төлөгөн болсоңуздар, өзүгө жөнөтүп койсоңуздар болот. Ошол эми кантип текшеребиз буну? Кантип текшеребиз? Биз салынган салынбаганын бириңизге сев код кыласыз. Өзүңүздүн кичине кабинетиңизге. Так, азыр кирбей жатат. Так, жаңадан киребиз. Фаберлик. Фаберлик. Так, код кылабыз бул жерде. Код кылгандан кийин өзүңүздөр личный кабинетке киресиздер. Войти. Войти кылгандан кийин личный кабинетке кирип, мына дабыл жолу адам сүрөтүн басып туруп, личный кабинетке киребиз. Мына жерде турат, мен кошелёктун сүрөтүн басабыз. И мына жерде көрүңүздөр, 28 сом деп түшүп турат, көрүңүздөрбү? Так, кантип история платежи подробнени басабыз. Мына кеңири платеж чат. Бүгүн мына 22-си пополнение счёта, мына 15 сом түштү. Ошентип мен өзүмө акча салдым. Сиздер да ошентип өзүңүздөргө Фабили компаниясына өзүңүздөр төлөм жасасаңыздар болот.